Саламатсыздарбы, группа! Биз үчүн өлө сонун маалымат бар экен, мотивация бар экен. Мен Телеграм каналынан таптым, келди, сиздер менен бөлүшөйүн деп чечтим. Голосовойду WhatsAppка таштай албайт экен, ошон үчүн экранга видеого тартып, группабызга таштайын дедим. Иш аракеттериңизди бирде жасай берсеңиздер болот, себеби командада абдан жакшы өрнөктөр бар. Тоонун башында жүргөн кой кайтарган келин 3-4 айдын ичинде соода мастери квалификациясын жаап, 2-3 миң доллардан айлык алууда. Андан башка дагы бир өрнөк: Москвада коляскада отурган кыз үйүнөн эч бир чыкпаган, 3 айдын ичинде соода мастеринин квалификациясын жаап койгон. Кутман күн баарыңыздарга! Кандайсыздар, жакшы эс алдыңыздарбы? Менин бүгүн дагы бир сонун күнүм башталды. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн каалайм. Менин күнүм күнүгө ушинтип башталат. Күнүгө 5те турмай, аффирмация, визуализация, намаз, кайра кайната кайнеге чай бермей, анан 8де мынтип кой айдайм, анан бизнести да алып кетем. Кээ бир айымдар айтат да, мен айылда жашайм, адам жок да деп. Мына мен мондай тоодо жашайм, мына мондай тоодо. Артымда айылды көрүп атасыздарбы? Айылды ушинтип. Вообще сонун сөз, көрүңүздөр, мотивация болот деп ойлойм баарыңыздарга.